Ассалому алейкум, Ош Кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкерлер, чабандозтор! Биз бүгүн Ордолуу Ош жергесинен салам айтабыз. Тактап айтканда, Жапалак айылдык аймагында Жапалакта турабыз. Жапалактан Дөөлөттөн тору кашка келишкен бир сындуу ат сатылат экен. Сиздерге маалымат сурап, жеткирип өткөнү келдик. Бизден алыстабаңыздар, атты байкаңыздар, туугандар. Аттын красавчиги сатууга чыкты. Кандай ат болду, сиздер менен чогуу күбө болсок. Өзүңүздөр байкагандай эле, аттын бир келишкени, сындуусу сатылат экен, туугандар. Эми Дөөлөттөн маалыматты сурайбыз, биз менен бирге болуңуздар. Дөөлөт, ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Ден соолук жакшыбы? Келдик, иштер жакшыбы? Тынч, ака, кудайга шүгүр. Аттын сындуусу бир жакшы келишкени сатылат экен, буюрса. Ооба, ушул биздин өзүбүздүн айылдын аты, ака. Айылдын аты. Акамдын аты. Канча жаштагы ат чыгат бул чыгарылышта? Жаш, ака, жазга 7 жаш, ака. Жазга 7 жаш. Жазга 7 жаш. Эми бул аттын маалыматын берүүдөн мурда кечээ 2 күн болуп калып, Таш деген ат чыгардың эле, ошонун маалыматын берип койсок. Өздөрүнүн кайра Жалал Абадка кетти улар. Кайра Жалал Абадка кетти. Алды, ака, бул аттычы. Ээлери өздөрү алды кайтарып. Ээлери эле кайра өздөрү алышты, ака. Бул ат, ака, өзүнүн айылда чабылып жүргөн ат. Мына келет, ушу улак ашып берем. Биздин территорияда ат жетпейт, ака, бул аткачы. Ат жетпейт. Ат жетпейт. Ушу кашка кармап эле жаткан сайын гүлөнөт бул ат. Скорость катуубу? Өтө катуу, ака. Эми аттын аттын узундугунан карасаңыз. Жашы 7 дедің. Жашы 7 жаш, ака. Туяктары таза. Таптаза, жеп ичиши, ака. Такалары Үйрү бар хам бар. экен, үйрү дагы бар. Үйрүнө хам гарантия, ака. Аттын бою канча чыгып калат эми, Дөөлөт? Бою ушу бир 55 плюс, ака. 55 плюс. 55 плюс. Плюс, ака. О, узундугу үчүн чоң көрүнөбү ат, а? Көрүнөт ошогочу, ака. Ат бирок өтө зор ат, ака. Өтө күлүк баягындай Ооба. дедің, э? Керегин эле сатып акамчы. Керегинен сатылып атат. Ооба. Бир скоростторун көрөбүзбү күлүктүн? Атты көрүңүздөр, ат жеткирбейт деп айтты, туугандар, мына көрүңүздөр. Мына скорость шамал экен, жаныбар. Керегинен сатылып атат деди, айылдын аты деп айтылды. Ат жакса, байланыша бересиздер, мына скоростторуну байкаңыздар аттын. Жаныбар самолет экен, жаныбар, мына өзүңүздөр көрүп турасыздар. Азыр дыханияларын дагы узактан, жакындан көрүүчүлөргө. Жаныбар самолет экен, а? Өтө, ака. Ат өтө күлүк, ат. Мындай токтотчу, ат сууту келиптир, а? Сууту келип чабылып жүрөт, ака. Сууту келип чабылды. Чабылды. Дыханиялары да жакшы экен. Өтө зор. Көкүрөк кабактарын да тартып коелу аттын. Кайманаты кандай, кайманаты? Байкашка, ака. Байкашка. Байкашка. Мына байкашканы байкаңыздар, туугандар, өзүңүздөр көрүп турасыздар. Байкашка жакса, байланыша бересиздер. Секин секин эле бастырчы. Үстүлөрү кандай, үстүлөрү? Өтө ток, корабль да. Бул жазда үйүрдө жүргөнбү же? Жазда үйдө жүргөн. Кууга азык турду беле? Үйдө жүргөн, ака. Үйүрдө жүргөн. Үйдө жүргөн. Кулун алса дагы болот демек. Болот, болот. Өзүнүн мына алып жүрүштөрү өтө сонун алып жүрөт экен, а, мына стойкалары. Красавчик экен да жаныбар. Айылдын сынак ат экен демек, э? Сынак ат, ака. Эми аттын, Дөөлөт, байкашка дедің, э? Ооба, байкашка. Байкашканын баасы айтылабы, баасы? Баасы айтылат, ака. Баасы канча болду, баасын айтчы. 3200гө коем. 3200гө коесуң. 3200гө коем. Кеми сүйлөшүүлөр болот. Болот, сөзсүз. Номерлерди айтып өтсөң, озеки. 0553. +996 553 менен 90 90 07 05. 07 05 номери менен байланышасыздар, туугандар. Эфирде байкашка болду, туугандар. Биз чыгарылышты жыйынтыктадык. Саламатта калыңыздар, байкашканы колдон чыгарбаңыздар, туугандар.